Интернет желесіндегі сайттардан алынған ақырқы маалыматтары менен сайтқа саяхат көрсетуісі назарыңыздарда бүгін аны мен Айжамал Олжобайгыз айтып берем, саламатсыздарбы. Көрсетуізді уюлдық телефоныңыз арқылуда түз көрсеңіз болот, ал үчін YouTube-тағы, Facebook-тағы жана Instagram-дағы барақчаларыңызды издеп, бізге қошылыңыздар. Мухаммед Калай Аблгазиевке издөө жарияланды. Коомчулук тарабынан мурдагы өкмөт башчы Мухаммед Калай Аблгазиевке издөө жарыяланып, мындан 2 ай мурун мамлекеттик сатып алуулар боюнча тендерде мыйзам бузуулар болгонун, кээ бир жерде ал мыйзамды аттап, тикелей медициналык каражаттарды сатып алганы боюнча сын пикир айтылып жатат. Айталы, базарда 10 сом турган медициналык беткапты 25 сомдон сатып алышса, базарда 1000 сомдон турган коргоонуучу костюмдарды 6000 сомдон сатып алышкан. Ошентип Аблгазиев өкмөттүн бюджетин сазга тыгып кетти. Булак Кадам Медиа. Жаңы төрөгөн аял обсервацияда жаткан оорукананын терезесинен секирип каза болду. Кече 1 июлда Ош шаардык ооруканасында 2020 жылдын 29 июнунан бери коронавирус оорус менен каттуу сыркоолоп дарыланып жаткан 1986 жылы туулган келин аталган оорукананын 3 кабатынан боюн таштап жиберген. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, өз жанын кыйган аял жаңы эле тагыраагы 25 июнда көз жарган жана ооруп жаткандыгына байланыштуу баласын апасы багып жаткан. Келин оор жаратынан улам окуя болгон жерде каза болгон. Учурда укук коргоо кызматкерлери саламаттыкты сактоо кызматкерлери менен биргеликте бул кайгылуу окуяны иликтеп жатышат. Тиешелүү экспертизалар дайындалды. Маркум 1986 жылы туулган Ош шаарынын тургуну. Аялынын мойнуна дөңгөлөк илген кишиге карата соттун өкүмү чыкты. Сузак районунда аялынын мойнуна дөңгөлөк байлап, башына сугуюп салбаган киши күнөөлүү деп табылды. Бул тууралуу Жалал Абаддагы Акыйкаттык укук коргоо уюму маалымдайт. Алардын айтымы боюнча бүгүн 2 июлда Сузак райондук сотунда аталган окуя боюнча соттук отурум аяктады. Сот айыпталуучуну 2 жылга пробациялык көзөмөлгө алуу өкүмүн чыгарды. Ал сот залында камактан бошотулган. Деле кетсек, социалдык тармактарда эркек аялынын мойнуна дөңгөлөк өлөктөрдү байлап алып, башына чакалап муздак суу куюп салбаган видео тасма тараган. Бул окуя коомчулукта кызуу талкууга алынып, үй-бүлөдөгү зомбулукка каршы жана аялдардын укугун коргогон пикеттер өткөрүлгөн. Күйөөсү тарабынан кордолгон аял милицияга арыз менен кайрылган. Бирок кийинчерээк күйөөсүн бошотууну суранып, кайра тосмо арыз жазган. Мирбек Атабеков жана Анжелика жасалма демалдыруучу аппарат алып беришет. Ырчы Мирбек Атабеков өзүнүн атынан 2 жасалма демалдыруучу аппарат алып берерин билдирди. Ал Instagram аркылуу билдирүү жасап, учурда EVL аппараты жетишпей жаткандыктан колунан келген жарандарды жардам берүүгө чакырды. Анын кайрылуусунун алдына ырчы Анжелика да билдирүү калтырып, Мирбек Атабековдун демилгесин колдоп, өзүнүн атынан 1 жасалма аппарат алып берерин убадалады. Өкмөт аткаминерлер келген акчаны жеп жатат, ичип жатат деген сөздөр туура эмес. Бүгүн 2 июлда премьер-министр Кубатбек Боронов коронавирус менен күрөшүү үчүн сырттан алынган каражаттар тууралуу маалымат берди. Бюджеттин тартыштыгы аз болгондо 30 миллиард сом деп эсептелип жатат. Бул кичинекей мамлекет үчүн чоң жүк, бирок бюджетти аткарабыз деген убадага турабыз. Социалдык тармактарда акча каражаттары боюнча кызуу талкуу жүрүп жатат. 600 миллиондон ашык 400 миллионго жакын доллар Кыргызстанга келип түштү. Өкмөт аткаминерлер аларды кайда кетиргени белгисиз. Бийлик жеп жатат, ичип жатат деген сөздөр айтылууда. Жалпы 645 миллион доллар сырттан алып келүү боюнча сүйлөшүлгөн акчанын 291,9 миллиону келип түшкөн. Бул бюджетти колдоого жана коронавирус менен күрөшүүгө багытталган. Калган акча каражаттардын келүүсү дагы күтүлүүдө, деди Кубатбек Боронов. Акча каражаттары кайда жумшалганы боюнча айтылган айын кептер туура эмес, деди. Деги эле акчаны жегенге, ичкенге жол бербейбиз. Атайын кызматтар бул боюнча баштан бери каттуу көзөмөл кылып иштеп жатат. Коронавирусту жеңип алгандан кийин ар бир мамлекеттик кызматкер акчага тиешеси барлардын бардыгы элге кеңири отчеттерин беришет, деп түшүндүрдү өкмөт башчы. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү түз көрсөңүз болот, ал үчүн YouTube-тагы, Facebook-тагы жана Instagram-дагы баракчаларыбызды издеп, бизге кошулуңуздар. ЧКО генерал Турсункулов баласын партияларга соодалашып жүрөт. Бакиевдин генпрокурору ЧКО кайманатындагы генерал Нурлан Турсункулов өзүнүн соттолуп калганына байланыштуу баласын депутаттыкка түртүп, саясий күчтөр менен соодалашып жүрөт. Бизге жеткен маалыматтар боюнча Турсункулов баласын ыңгайы келген партияга киргизип, 300 000 долларга соодалашуу менен максатына жеткен атабы.
Кайсы партияларын күтө туралы. Уағында Элмурзаке жөн жерден Максимге өкчөлгөн эр улду чүкө деп айтпаса керек да. АКШ Германияга Россия боюнча доомат койду. АКШ мамлекеттик катчысы Майк Помпео Россия тараптан болуучу аскерди коркунучту баалабай жатасыңар деп Германияга сөөмө кезеди. Помпеонун айтуусу боюнча ГФРдин коргоо жаатындагы чыгашалары мамлекеттин ИДП-сынын болжол менен 1% гана түзөт жана мунун өзү Россия бизге коркунуч жаратпайт дегенди билдирет. Белле кетсек, өткөн жумада АКШ-дагы Россия элчилиги америкалык сенаторлорго кайрылып, америкалыктар менен европалыктардын көзүнө Россияны жөнү жок мокочо кылып көрсөтпөгө чакырып, Россия эч качан бирөөгө зомбулук кылбагандыгын, мындан ары дагы ошол принципти карманарын бериле өткөн. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму жаңы вирус тууралуу айткан кытайлык окумуштууларга жооп берди. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму коркунуч жаратып пандемияга алып келет деген чочко тумоосунун канчалык деңгээлде кооптуу экендигин айтты. Жума башында ал тумоо боюнча кытайлык окумуштуулар билдирүү тараткан. Женевадагы брифингде дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун саламаттык сактоодогу өзгөчө кырдаалдар боюнча программасынын директору ал вирус жаңы эместигин жана чочко тумоосунун башка түрү экендигин билдирди. Азыр элди тынчтандыруу керек. Ал жаңы вирус эмес. Толугу менен биздин көзүмөлдө турат. Ага байкоо салып турабыз деп ишендирди. Анын айтымында кытайлык адистер кабарлаган чочко тумоосу 2016 жылдагы белгилүү евразиялык чочко тумоонун штаммы жана куш тумоосуна окшош. Бирок ага карабай эл аралык уюм абалды андан ары изилдөө үчүн Кытай тарап менен кызматташууга үмүт артууда. Буга чейин кытайлык изилдөөчүлөр чочко тумоосунун белгиси штаммын таап чыкканын кабарлап, ал тумоо жаңы пандемияны шарташы мүмкүн экендигин айтышкан. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган депутаттар элдин эсинде эмнес менен калды аталышындагы материал Facebook-тагы баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Ал калай бир кыргызстан, азаттын өлүндө ар бир сөзүн өткөндөй, өз алдынын жолунда. Молоко. Макало. Акыркы 2 жылда парламент тарабынан 136 мыйзам, 614 токтом кабыл алынган. Ошондой эле жарандардын 15372 кайрылуусу каралып, шайлоочулар менен 29000ден ашуун жолугушуулар өткөрүлгөн. Мына ушундай кыскача отчеттук маалыматын берип, жогорку кеңештин депутаттары каникулга тарап кетишти. 2 айлык эс алуудан келген соң шайлоого 25 күн калганга чейин иштешет. Ошондо 6-чы чакырылыштын депутаттарынын иши жыйынтыкталды десе да болот. Бирок алар 5 жыл бою иштеп элдин эсинде эмнеси менен калды деген суроо жаралат. Бизди кулакка тээп, лапшаны илип кете турган акыбалдан кетиңиздер. Гомес секс алу жогорку кеңеш чимкирке айландык. Гомес ушу Гомес секс жөндө. Кыргыз элин элиталары отурабыз. Саясий элиталар отурат. Пандемия коронавируса. Бир адам бир адамга жуктурса, биздин утушуубуз ушул болот. Тилде сөөк жок, бирок калтыда чактап атыш керек да туугандар. Болду, кайра-кайра чыгып эле өзүңөрдүн эмиңер качать этип өрбөгүлө көп. Мындай күлкүгө калып сынга кабылган жагдайлар бул чакырылышта байма-бай орун алып жатты. Аргасыздан коомчулукта элиталарга куудулдар деген макам ыйгарылды. Балп этмелери билим деңгээлин көрсөтүп, бул ирет бутунан эмес тилинен жыгылышты. Алардын саппашында төрага Дастан Жумабеков сындан түшпөдү. Куудулдардын статусу башка. Буларды маскарапоздор десе болот да. Маскарапоз деген сөз элге мындай бир маскара болгондор, шылдың болгондор да. Албетте булар эми өзүнүн абийине койдук. Эгерде ошондо уят болгон спикер болобу, депутаттар болобу, аны моюнга алып же болбосо өздөрүнүн фракциясынан эле булар четтетиш керек эле да. Жарандык активист Гүлгакы Мамасалиева 5 жыл ичинде элдин кызыкчылыгын коргогон 2 гана мыйзам долбоору кабыл алынган деп эсептейт. Алардын бири айым депутаттардын 30% квотасы болсо, экинчиси мүмкүнчүлүгү чектелгендердин укуктарын коргогон буунун конвенциясын ратификациялаганы. Ал эми калган мыйзам долбоорлор байманаптардын кызыкчылыгына иштеп, элдин нааразычылыктарын жаратып келген. Аягында өлкө кыйын кырдаалда турганын капарларын албай, каникулга тарап кетишкенин айтат. Кыргызстандын тарыхында эң эле алсыз жана өзү жок парламент, өз сөзүн сүйлөй албаган, бирөө жетелемей парламент болуп кала берет тарыхта.
парламент мен өкмөкөт сынодон өтө албай калды, чоң сынодон өтө албай калды. Башка чакырылыштагы депутаттарга салыштырмалуу билим деңгээлинен да айырма болгонун кошумчалайт. Ошондой эле эксперт катары мыйзам долбоорлорун кароодо комитеттерден өткөрүү шарттары бузулуп, ыплас оюндарды байкаган. Зордукка салып эле өзлөрүн кызыкчылыгын өткөзүп атпай, бул деген чыккынчылык. Бул деген билбейм, башка сөз менен кантип айтса болот. Бул деген өз элине жасап аткан чыккынчылык болуп эсептелет да. Карапайым жараандарга да суроо салдык. Көпчүлүк эми парламенттен жаңы жүздөрдү жана жаштарды көргүсү келет экен. Аткарылбаган убадалардан жок дегенде моралдык жоопкерчиликти сезип, кайра шайлоого катышпаса дешет. Жаштар азыркы жашоонун бүт проблемаларын билишет, башынан туюп сезип келет жатат. Ошон үчүн жаштарды көрүп шайлашты калар элем. Жогорку кеңеш депутаттар шайлангандан кийинчи кызым ич бере кылбай 5 жылдан көрбөйбүз. Анан кайсы депутат бийликтин партиясына өтөт, себеп дегенде кошома туруп атат. Аткарыша албай атат да. Актай албады оны. Эчкими багай эле. Актаган жок да шер. Кыргызча айтканда өзүн күзгүдөн караш керек. Ошол эл өкүлү болгонго дарамети жетишсе, билими жетишсе, акыл эси жетишсе анан барыш керек да, мындай күлкү болбосо. Эсиңиздерге сала кетсек, 2015 жылы бийликчил партия социал-демократтар элдин ишенимдүү тиреги экенин жар салып, республика ата журт болсо депутаттарга берилген артыкчылыктарды жана жеңилдиктерди жоюп саларын айтып, ушундай амбициялуу пландары менен парламентке келишкен болчу. Убакыт көрсөткөндөй эл өкүлдөрүнүн убадаларын уй жеп кетти. Роза Ахматжан кызы, Бахтияр Асылбекулу, 7-нчи канал, Ош. Торпоктор, жеп жутарлар, силер элдин акысын жеп жутуп жүрөсүңөр, мунун да аягы болот, бирок жакшы болбойт. Элдин бирөөнүн ырыскысын жеген жакшы эмес, жегендин кусмайы бар. Тешип чыгат элдин ырыскысы. Эң эсте каларлык күлкүлүү комик, 6-нчы чакырылыштын депутаттары. Күлкүңү келтирет Кыргызстандын элиталарыбыз деп. Ушулар элита болсо сөз жок. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарлар мына ушулар болду. Эсиңиздерге сала кетейин, 7-нчи каналдын Facebook-тагы, YouTube-тагы жана Instagram-дагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүздө кеткен маалыматтар 7-нчи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен көрүшкөнчө аман туруңуздар.